Баш ийдирип койду. Бул да болсо Кудайдын кераматы экен да. Уюңузду барып саайын десеңиз, бир аз тап жок болуп атат, эртең сабайсыңбы дебейт да, туурабы? Баш ийип берет экен. Малыңызды соёюн десеңиз, бычагың кырчы эле деп сурабайт экен. Мококпу, кушпу соёт экен инсандар. Ошон үчүн экен Аллах Таала: «Биз силерге мал келдерди баш ийдирип койдук, ошолорду силерге неамат кылып, ырызык кылып берип койдук. Ошол Кудай деген мал келиңердин бир чекесинен кичине курбандык кылып койгула», — дейт Аллах. Эмне үчүн? Аллах Таала силерге хидаят кылып берди, ыйман берди, Кудайга шүгүр деңиз. Жер бетинде 7 миллиард ашык инсандар бар, ошолордун ичинен 1,5 миллиард ашыгы мусулман. Кыргызстанда 80% мусулман. Ошо 80% мусулмандын канча пайызы айт намазына келип атат? Кудайга шүгүр кылыңыз, сизди айтка алып келип койду да.